Турак тапшырып жатабыз. Айгүл эжебиз канча комнаталуу үй алды уже? Однокомнатный үй алдык, бирок мен бир туугандарым, эжелерим, сиңдилерим, инилерим баардыгы ушул азыркы алып аткан үйүбүз 10-шу үйүбүз болот. Мен ойлоп атам, эмемде биз 10-шу үй алсак, 11-си белекке болобу деп, ушундай жакшы ниет кылып, жакшы тилек менен, жакшы ниет менен Курулуш Кут компаниясына келгиле, үй алгыла баарыңар. Аябай жакшы, сапаттуу, баардыгы сонун. Биз мына 10-шу үйүбүздү алып атабыз, кудай кут кылсын, баардыгы сонун, келгиле. 11-син кудай буюрса белекке алган атам. Буюрса, эже, бүт айткан сөздөрүңүз келсин. Эже, кайсы жылдары алдыңыз, ушуну айтып кетпейсизби? Биз ошондо эки миң канчанчы жылдары? 22ден баштадык. 2022-жылдан баштап алып келатабыз. 2022ден баштап. 22ден баштап, бир эле жерден, мисалы үчүн, Келечек же болбосо тиги эме жактан алдык, Садыгалиева жактан алдык, Жамгырчын, анан Манас. Манас аэропорт. Манас аэропорт түндүк жактан алган. алдык. Кудай буюрса, экиден, бирден алган Эй, жокпуз. 6 айдан аяктан экөөбүз алдык, экини. алыштык, бияктан экөөнү алдык. Ушинтип алып атып, кудай кут кылсын. Мына муну бүгүнкү 10-шу сиңдимдин үйүнө келип отурабыз. Кудай кут кылсын. Коллекционер болгон турбайсыңарбы? Кудай Үйдөн. буюрса, ошон үчүн айтып атпаймынбы, 11-си береке болуп калат окшойт депчи, ниет кылып келип отурабыз. Жакшы, аман эсен. Рахмат сиздерге. Үйүңөр кут болсун, эже. Ийгилик. Ооба. Ийгиликтер боло берсин, дагы дагы бешке окшогон кардарлар көбөйө берсин, а. Рахмат.